Biz ötüp ketken ata boğazın arvagı eki köz 4 bolup kütüp atar. Namazdan keyin Kur'an oku, mağa Kur'an'da bağışlayıp ekendi. Bizde saltı dinde ilgerden beri Kur'an okulup kelgen. Ötkön ketkenge Kur'an okulup anı soğu bağıştalar. Anı soğu nakta tiyen. Bular eline kılıp atar. Namazdan keyingi Kur'an okundu çok kılıp atar. Bu birinci etap. Bunu puhtalap elge singiri olgandan keyin bular ikinci etapka ötür. Buların programması da şunday. Mürzöge barganda, je tacege barganda. Kur'an okuluş gerek. Kur'an degen al kirүүлөргө gana düşürülgөн nerse, anı okunun paydası çok. Salafizmine buların akidası bir жерден çıkıp atar. Mına korkunuş yer kayın. Улуттук коопсуздук кызматынын демилгесиндеги жыйынга облустагы шаардагы бардык мечит имамдары, мамлекеттик дин комиссиясы жана казият өкүлдөрү катышты. Анда диний экстремизм, терроризмди алдын алуудагы имамдардын ролу талкууга алынып, салафизм агымынын кооптуу жагдайлары айтылды. Дубандагы мусулмандар казысы Сайдамир Ажы Жианалиев мазхабка салафизм агымынын каршы аракеттерин атап, имамдарды агымдан алыс болууга үндөдү. Айрым мечиттерде намаз окуудагы эреже салттуу ханафиден чыгып кеткенине токтолуп, талаштуу кыймылдардын кыймыл аракетин хадистер менен тастыктап берди. Биздин ахли сунна вал жамаада Аллахты Раб экендигине tan alsak болду. Улухият ошонун ичинде, асма сифат ошонун ичинде. Мунун эмнеси коркунучтуу десе, салафизм жактоочулар айтат, Кудайды Раб экенине tan алгандан кийин, Кудайдын бар экендигин, Кудайдын жаратуучу экендигин моюндагандан кийин 5 вакыт намаз окуш керек. Эгер намаз окубаса, илахтыгыны орындатпаса, ал дагы кафир, ал дагы мушрик. Салафизмдин кооптуу жагы кичине болбос жерден адамды мушрикке чыгарат, намаз окубаса эле кафирга чыгарат, орозону тутпаса эле кафирга чыгарат. Бул өтө коркунучтуу, өтө кооптуу нерсе туугандар. Салттуу исламга туура келбеген жагдайларды бүгүндөн баштап бардыгыбыз бир кол, бир баш болуп туруп шуну чечели маселеничи. Биздин максатыбыз мамлекет önüksün, el tinç bolsun. El tinç bolsa önügü bolur. Eğer elde tinçlik жоқ bolsa önügü bolboyt. Mına dini karşı köz karaş, bul akırı var jamanlık alып barar. Oşuğa sebepçi biz mene siz bolasınız. İmam degen milleti emne janazаны okup koyup, katını okup koyup öyle kelip kök çayını içip oturuş emez. Жүрүш керек. Ellerdi tuğra saltуу dinge başlaş gerek. Özümüzden başlar. Eldi тура жолго баштайдыган имам өзүбүздөн бул чыгып атпайбы? Дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиянын түштүк аймагынын башчысы Ысакбай Мурзабеков өлкөдөгү диний кырдаал туруктуу экенин, соңку жылдардагы бирдиктүү аракеттен экстремисттик көз караштар азайганын белгилейт. Диний сабаты жок гана жаштар интернет желесиндеги терс агымдарга азгырылбаса, кыргыз коомчулугу салттуу ислам менен жашаганын билдирди. Интернет блоктарында өлкө аймагында тыюу салынган террордук уюмдардын маалыматын таркаткан жарандар дагы сот жоопкерчилигине тартыла тургандыгын эскертти. Аталган топтор исламды жамынып саясий кызыкчылыкты көздөгөн уюмдар экенин коомчулук ажырата билүүсү керек. Кээде адашып айтышат, бизде 21 диний уюмга тыюу салыныптыр деп. Ал диний уюм эмес. Алар саясий уюм, террористтик уюм. Алар динди пайдаланат, динди чүмбөт кылат, аят хадистерди өзүнүн ылайык жерин үзүп алып пайдаланышат. Аятты толук пайдаланбайт, бир үтүрдөн экинчи үтүргө чейин эле үзүп алышат деди. Жеке кызыкчылык үчүн, өздөрүнүн максаты үчүн ушинтип пайдаланышат хадистерди. Мына ушул террористтик экстремисттик уюмдардын негизги баягы исламды пайдаланып, исламды жамынып жүргөн уюмдардын негизги көз карашына мынтип эле аныктап аласыздар. Алар кимдер дегенде? Алар такфирчилер жана жихадчылар. Мына алардын негизги лозунгдары такфир. Азыр каздамын айткандай, ыймандуу адамды кайсы бир амалды, кайсы бир себептен аткарбай койгондук үчүн кабырга чыгарып, аны өлтүрсө болот, анын мал мүлкү бизге адал деген адамдар. Акыркы жылдары Сириядагы согушка кетүү кескин токтогон. Ал азыр экинчи маселе келип чыкпады, ал жака адашып кеткен жаш балдарды, аялдарды кантип алып келебиз деген. Бирок биз ушул түшүндүрүү иштерин жүргүзгөндө негизинен баягы чет өлкөгө согушка чыгып кеткендер маселесине караганда биз ичибизде өлкөдө ошондой адашуу, радикалдык, экстремисттик көз карашта жүргөн адамдарга көбүрөөк басым жасашыбыз.
Салттуу ислам дини мусулмандар үчүн негиз болгон Куран менен сүннөттү карманууда исламга каршы келбеген жергиликтүү өзгөчөлүктүү жана маданиятты айкалыштырат. Кыргыз коомчулугу эзелтеден ата бабалар карманып келген Ханафи мазхабында. Ханафи мазхабынын көп уламалары Ирактан, Орто Азиядан болгондуктан түрк элдеринин салтына жана маданиятына туура келет. Мазхаб экстремизмге, терроризмге жол бербей турганын аалымдар айтат. Өлкөдө Ханафи мазхабынын матруди акыйдасы дин жаатындагы концепцияда дагы мусулмандар тутунган негизги багыт катары көрсөтүлгөн. Биз кооптоно турган нерсе бул бир мазхабтын түрү эмес. Бей мазхабтардан кооптонушубуз керекпиз. Мазхабы жоктордон кооптонушубуз керек. Мисалы үчүн бардык жер жүзүндө мусулмандарда 4 чоң мазхаб бар. 4 мазхабтын адамдар ошо мазхабка тая мазхаб деген бул улуу чоң жол мындай көрсөткөн нерсе да. Эгерде ошонун баардыгын чатыштырып аралаштырып жүргөн адамдар бар, биз ошондон кооптонобуз. Мисалы үчүн ал мазхабтын, бул мазхабтын эч кандай бир баардыгын эле аралаштыра бере турган адамдар чыгып калса, аз биздин арабызда. Биз ошол нерселерден кооптуу, ошол нерсе бизге. Анда биздин облуста диний кырдаал жалпысынан айтканда мындай сыртынан караганда жакшы, бирок мындай ичинен караганда бир аз жакшы эмес, терс көрүнүштөр байкалууда. Мисалы айтып кеткенде, ошол бир айылда, бир мечитте, бир имамдын артында турган намаз окуучулар бир системада эмес, 2-3 кылда намаз окугандар көйүп кетти да. Биз ошолор нерселердин алдын албасак, бул акыбети жаман нерсеге алып барат. Бул диний көз караштагы келишпестик, бул албетте элдин, мамлекеттин тынчтыгына доо кетирет, келечеги жакшылыкка алып барбайт. Биз бүгүнкү семинардын негизги максаты ошол келечекте ошо динибиз салттуу дин болуп, бардык мусулмандар кандай ибадаттын кайсы тармагы болсо бирдиктүү ибадат кылса деген максатта ушундай семинарды уюштуруп жатат. Өлкөдө 3000ден ашуун диний уюм расмий каттоодон өтүп ишмердүүлүгүн жүргүзүүгө уруксат алган. Соттун чечими менен 21 уюм экстремисттик топ деп таанылып, өлкө аймагында тыюу салынат. 3000ден ашуун мечит мусулмандарды кабыл алып, 370 диний окуу жай бар. Диний билим берген мекеме лицензия алып окутуу программасын дин комиссиясынын көзөмөлүндө турат. Абдумалик Базарбаев, Элемон Акбаев, Ош ТВ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Мына азыр бир тайпалар чыгыпты. Арабызда бар, жок эмес. Имамдардын арасында бар. Таксыр токтотуңуз муну десең. Булар мындай кылат. Намаздан кийин, мына мен муну айтыштан мурда мен хадисте айтайын. Пайгамбар алейхиссалам мындай экен. Кана Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам ида саллама лам яқуд إلا مقدار ما يقول اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. Eğer siz peygamberge ergeçken bolsanız, Peygamber aleyhisselam kanday kılat ele? Peygamber aleyhisselam farz namaz bitkenden keyin 3 yolu astagfirullah'ını aytıp Allahümme ente selam ve minke selam tebareke ya zel celal vel ikram. Boldu, başka nerse aytmayt ele. Anan turat ele. Sünnet namaz okuganga turup ketet ele de. Hazır bir ölür çıkıptı. İmam aytkan duasını kılıp el bardığı sünnet namazga tursa, jana taksir oturan özünçe dua kılıp atar. Cemaattan bölünüp alıp anda emnege sen cemaatga keldin, emnege sen eldi bölüp atarsın. Uşunday. Endi janağı aytkandan kara. Ayat-ı Kürsi okuldu. Tasbihler okuldu 30 yıldan. Endi namazın kabul oluşunu sura dua kılış kerek ele de. Bu taksir ne kılar? Bu taksir ağzı bismillah'ını aytıp bir otonele bayağı alam terakayfa bir süreni okup koyup anan dua kılıp atar. Anan akırında salavatı okup bol ekile dua kılıp tarka kılar diyor.